Апта ичиндеги жаңылыктар топтом менен эфирде Ош технологиялык университетинин жаштык телестудиясы. Студияда мен Динара Мажитова, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарыштан кыскача маалымат. Ош технологиялык университетинин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович окуу жайда билим алып жатышкан студенттер менен жолугушту. Технологиялык коллеждин бүтүрүүчүлөр үчүн окууну бүтүргөндүгү тууралуу документ, диплом тапшыруу салтанаты өткөрүлдү. Компьютердик лингвистика кафедрасынын доценти Исахов Сатаралы Исахович билим берүүдө өзүнүн отчеттук иш чарасын студенттер менен биргеликте өткөрдү. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүнкү чыгарыштын өзөгүн түзмөкчү, биз менен болуңуздар. Ош технологиялык университетинин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович окуу жайда билим алып жатышкан студенттер менен жолугушту. Окуу жай жетекчисинин студенттер менен жолугушуусу негизги планда каралган иш чаранын негизинде көтөрүлдү. Бул иш чара негизинен окуу жыл ичинде бир канча ирет кайталанып, ректордун студенттердин арасындагы болуп жаткан маселелер менен жеке өзү толук таанышып чыгуу максатында болуп турат. Бул жолку жолугушууда да ректор окуу процессиндеги негизги кыйынчылыктар, окуу төлөмдөрү боюнча жаралган маселелер жана окутуучу менен ортосундагы мамилелер сыяктуу маселелер көтөрүлдү. Абдыкадыр Омарович алгач студенттерге бүгүнкү жолугушуунун максаты жыйынтыгы тууралуу маалымат берип, студенттерди да өз ойлорун тартынбастан так ачык айтууга чакырды. Бир айдан соң окуу жылынын биринчи жарым жылдык аяктап, студенттер кышкы сессия тапшыруу өнөктүгү башталат. Алдын ала көрүлгөн аракеттердин натыйжасында экзамен учурундагы терс көрүнүштөрдү болтурбо, алардын алдын алуу жана эң негизгиси студенттердин өздөрү окууга жоопкерчилик менен мамиле кылуулары керектиги айтылды. Быйыл кыштын эрте келгендигине байланыштуу жатаканада жашаган студенттердин да маселелери козголуп, бүгүнкү мүмкүн болушунча жетекчилик тарабынан мыкты шарттарды түзүп берүүгө убада кылынды. Ошондой эле студенттерге тиешелүү жаралган маселелер болбосун, сөзсүз түрдө жетекчиликке кайрылып, биргелешип чечүү керек экендигин айтылды. Ош технологиялык университети түштүк региондагы техникалык жана технологиялык багыттагы жогорку квалификациялуу кадрларды даярдоочу бирден бир окуу жай болуп эсептелинет. Өзүнүн 50 жылдык тарыхында өлкөбүздүн өндүрүшүнө жана эл чарбасына миңдеген мыкты кадрларды даярдап берди. Бүгүнкү күндө университеттин алдындагы техникалык коллежде кыргыз коом үчүн талап кылган адистерди даярдап, ал өз кезегинде республикабызда жакынкы жана коңшулаш чет өлкөлөрдө өз эмгек жолдорун улантып жатышат. Бүтүрүүчүлөргө диплом тапшыруу тууралуу кийинки материалда. Ош технологиялык университетинин тарыхы 1963 жылы Фрунзе политехникалык институтунун республикабыздын түштүк региондагы жаштарды техникалык багыттагы билимге тартуу максатында бир бөлүмү болуу менен ачылган. Алгач 175 студент техникалык багыттагы 3 адистик боюнча кабыл алды. Бош шаарында 3 жыл окуган соң калган 2 жылын Фрунзе шаарында улантып, окууну борбордон аякташкан. Убакыттын өтүшү менен окуу жайдын эл арасындагы кадыр баркы улам жогорулап, бөлүмдөн кийин кечки факультетке айланып, андан соң жогорку технологиялык коллеж болгон. 1996 жылы 24 февралда Кыргыз Республикасынын президентинин буйругу менен Ош технологиялык университет макамына ээ болгон. Ал эми 2004 жылы Ош технологиялык университеттин окумуштуулар кеңешинин чечими менен технологиялык коллеж ачылган. Ачылган күндөн тартып Кыргызстандын эл чарбасына жана өндүрүшүнө бир нече миңдеген орто билимдүү адистерди даярдап берди. Өз кезегинде алар өлкөбүздө алыскы жана жакынкы чет мамлекеттерде эмгек жолдорун улантып жатышат. Азыркы мезгилде жана жогоруда Рамисага айткандай 3 жыл 3 жылдык ушул өмүрүбүздө ушул коллежде өтүп атат. Коллеж эле эмес, коллеж менен чогуу бул жакка келип, жогорку билим берүү системасында анча жаарылашып дегендей, ошол жогорку окуу жайында окуган студенттер менен аралашып, бул жерде ошол агайлар менен аралашып, эжекелер менен аралашып сиздер билим алып атасыздар. Баягы чек эмес, орто кесиптик билим баягы ортодогу премежуточный деп коем, ортодогу билим берүү системасы, алдыда дагы жогорку билим алса болот, билесиздер, магистратураны бүтүрсө болот, андан дагы илимий иш менен машыкса дагы биздин университетте бардык ушул баскычтарга бизде мүмкүнчүлүктөр бар. Учурдагы ааламдашуу кубулушу бүткүл дүйнө жүзүн кучагына алып жаткан убакта биздин технологиялык коллежде ошол кубулуштан артта калбастан болгон күч аракетин жумшап келет. Айрыкча билим берүүнүн алкагындагы акыркы эл аралык талаптарга жооп берүүдө башка дүйнө мамлекеттердин окуу жайлары сыяктуу эле кадр даярдоонун акыркы баскычтары менен иш алып барууда. Өлкөбүздүн абройлуу орто окуу жайы болгондуктан бүгүнкү күндөгү мындай адистиктерге билим алып жатышкан студенттердин саны арбын. Биздин жалпысынан быйылкы окуу жылына 2,5 миңге жакын, дагы айтканда 3299 студентибиз азыр бизде бар. Күн жылына 1,5 миңге жакын студентти выпускать этет, очный заочный болуп. Ошолун ичинен
prüyüm vermeye. Kavul alganda bir yarım minge yakın kavul alavuz. Bütürgünde minden sayıl aşırak, yıl sayı bütürüyoruz. Значит, bizde patok öte çoğunda, Bişkek'te bir şu kolejlerden direktörlerin çoğu oluşuna varıp kaldım öyle, Süleyiz ara Süleyişkin'de ait çıktı, kimin kaçı studenti var iken. Kırgızistan boyunca bizdikinde çoğun kolej yok iken. Азыркы мезгил техника жана технологиянын жогорку деңгээлдөнүү көчүрүү болгондуктан биздин окуу жайындагы кадыр улам күн өткөн сайын жогорулап барат. Анткени адам баласынын жашоосу күнүмдүк тиричиликтен тартып башка учурлардагы иш аракети да техника менен тыгыз байланышып калган. Ошондуктан ал техникалардын болушу, колдонулушу адамзаттын жашоосуна тийгизген оң жана терс таасирлери булардын бардыгы бүгүнкү күндө биздин окуу жайда ардап жаткан адистерден көз каранды. Азыркы убакыт, технологический процесстин өнүгү ушунчалык деңгээлде, ушунчалык конкуренция болгон жерлерде дагы ушу техника өзүнгөп аткан жерлерде любой мамлекетке баргыла, Казакстанбы, Россиябы же Запад батыш өлкөлөрүнө барсаңар деле техникалык жактан билимдүү адистер өтө керектүү да, себеби мен өндүрүштө иштеп келгенмин буга чейин. Өндүрүштөрдө дагы механиктер, энергетиктер, технологтор бардык ушул техника багытындагы адистер өтө керектүү болуп эсептелет да. Бизде мындай да өзүңөр көрүпсиңер, Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда деп, Бирок аны көптөгөн жаштар мындай туура эмес түшүнүп атышат да. Сөзсүз эле Кыргызстандын өсүп өнүгүсү же болбосо жаштардын колунда дегенде бизде сразу эле ой жогорку кеңешке барып отуруш, өкмөттүн аппаратында отуруш же президент болуш. Жок, урматтуу жаштар, Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда деген бардык Кыргызстандын мамлекеттин ичинде өсүп аткан, өнүп аткан бардык кызматтын баары, бардыгы ошол иштеп аткан эмгекти иштеп атканыңар Кыргызстанды өндүрүп өстүрүү болуп өркүндөтүү болуп эсептелет. Мыкты адис коомдун өнүгүүсү, мамлекеттин келечеги жана элдин татыктуу деңгээлде башка элдер менен тең тайлаша жашоо кечириши болуп саналат. Өзү тандап алган адистиктин кадырын сезип, ошол кесип менен байланышкан бардык талаптарга жооп бере алган адис гана карьералык өсүүгө карай багытталат. Ошол эле учурда мамлекет үчүн, эл үчүн кызмат кылууга даяр болот. Ар бир эле окуу жайынында өз деңгээлинде билим берүү аракети, кадр даярдоо багыты жана жаштардын бир эле билим алуусунда гана эмес, чоң турмуш адам катары, инсан катары калыптануусуна тийгизген таасир болот. Ошол студенттик куракта коомго калыптанууга багытталган жаштардын катары бүгүн 11-чи бүтүрүүчүлөр менен толукталып, алар өз дипломдорун колдоруна алышты. Токсонбаев Медетбек мырза. Техникалык коллежди бүтүп, мына стартта турган силер жогорку окуу жайга барып, же болбосо жумушту издеп сырттан окуу бөлүмүнө тапшыра турган студенттерсиңер, силердин жолуңарды мен Кудай ачык кылсын. Ошол барган жериңерде агайлар айткандай уят кылбагылагың, жакшы иштегиле, жакшы окугула, андан кийин ошол Кыргызстан элине кызмат кылгыла, ошол силерге жакшылыктар каалайм. Дайыма ошол алган билимиңерди ошо кыргыз элинин ушул мекендин ушул өнүгүшүнө арнап жүрө бергиле. Анан ошол кыргыз эли ушул студенттерден, урматтуу эзеги агайлардан жакшылыктарды күтөт. Студенттик өмүрдөн 3 жыл артта калып, дипломдорун колдоруна алган быйылкы жылдагы бүтүрүүчүлөр артта калган студенттик жылдарына кайрылышып, өздөрүнө кайрылуу жасап отурушат. Анткени бул жылдары бир гана билим албастан чоң турмушка даярдык дагы көрүштү. Айрымдары окууну аяктай элек жатып окуу менен бирге өз кесиби менен эмгек жолдорун улатышты. Айрымдары эми жумуш таап, диплом алган кезин күтүп калышты. Ал эми айрым студенттер илим жолуна түшүү үчүн карьерага карай багыт алышты. Өтө кубанычтамын, ошо 3 жыл ошо мээнетимдин үзүрүн азыр көрүп атам, ошон үчүн кубанычтамын. Ош технологиялык университети менен Сыймыктан бул жерде өтө эмеси күч билим деңгээл күчтүү мугалимдери иштешет, ошолордун үзүрү менен да көп ийгиликтерге жетем деген ойдомун. Университетим уятка калтырбайм, буюрса. Чындыгында айтууга оңой сезилгени менен студенттик жылдары чоң турмушка сапар алган чыныгы жашоо болуп эсептелет. Бүгүн колдоруна диплом алган бүтүрүүчүлөр келечекте кадимки коомдун бир бөлүгү катары өз деңгээлинде инсан болуп калыптануу үчүн аракет жасап баштайт. Бул менин кыргыз.
El aralık studentlerin günü 1946 yılı 17 noyabrda Çekoslovakiyanın Borbori Praga şaharında studentlerin Dünyalı Kongresinde bekitilgen. En alaç çoğulu 1939 yılın 28 oktyabrında Çekoslovakiyada studentler menen Jogorku okuu jayının okutuuçuları köçögө çıkıp demokratiyanı Çekoslovakiyanın күтүптөлүшүн майрамдашмак болушкан. Бирок демонстрация баскынчылар тарабынан токтотулуп, медициналык факультеттин студенти Ян Аплеталга ок тийип, ал каза болгон. Мындан улам жаштардын нааразычылыгы өсүп отуруп көтөрүлүшкө айланган. Ал эми 17 ноябрь күнү таң атпай гестапочулар менен эсчилердин студенттердин жатаканасын курчоого алышып, 1200 студентти канцелерге камап, анын арасынан эң алдыңкы 9 күнөсүз студентти суроосоп кутуп жок эле өлүм жазасына тартышкан. Бул окуядан соң Гитлердин буйругу боюнча Чехословакиядагы бардык жогорку окуу жайлар согуш бүткөнчө жабылган. Учурда Чехиядагы бул күн мамлекеттик майрам катары белгиленет. Бул күндүн урматына арналган салтанатты биздин студенттер дагы белгилеп, бул иштерге университет жетекчилиги да катышып куттуктоолор айтылды. Окууда жана университеттик коомдук иштеринде мыкты ийгиликтерге жетишкен студенттерге ардак грамоталар менен бирге акчалай сыйлыктар тапшырылды. Биздин окуу жай бир канча жылдардан тартып англис тилинде техникалык жана технологиялык багыттагы адистиктерди даярдап келет. Алардын катарын компьютердик лингвистика адистиги даярдайт. Анткени дүйнө коомчулугунда билим алуу менен адистикке ээ болуу дүйнөлүк тил деп эсептелген англис тилинде өзгөчө орун ээлейт. Аталган адистик компьютердик технологияны маалымат айдыгында англис тилинде жүргүзүүгө багытталган. Бул адистиктин студенттери алган билимдерин деңгээлин практика жүзүндө университеттин жалпы жамаатына жана студенттерине тартуулашты. Дүйнөдө канча тил билсең ошончо адамсың деп айтылат. Чындыгында башка элдин тилин билген адам ошол улуттун улуттук өзгөчөлүктөрүн кошо үйрөнүп, дүйнө таанымы кеңейип, интеллектуалдык деңгээл өсүп, коомдо адам, инсан катары калыптанып, татыктуу орун таба алат. Анткени өзүндө жок адамдык касиетти башка элдин чыгармаларында кармандардан алууга ар бир тил үйрөнүүчү аракет кылат. Биздин университеттин даярдап жаткан компьютердик лингвистика адистиктин студенттери башка адистикте билим алып жаткан студенттерден англис тилин мыкты сүйлөгөндөр менен айырмаланат. Анткени адистиктин өз англис тилинде даярдалгандыктан окууну аяктагандан кийин компьютердик лингвистика кошумча англис тили адистигине болушат. Бул адистиктин студенттери тарабынан атактуу англис жазуучусу Тим Викердин Ак өлүм деген чыгармасы даярдалып, университеттин жалпы жамаатына жана студенттерине тартууланды. Сахна көрүнүшүндө чагылдырылган окуяны аталган адистиктин студенттери жалаң англис тилинде сүйлөп аткарышты. Коюлган чакан спектакльды көрүп отурган ар бир көрөрмөн англис тилин жетишерлик деңгээлде түшүнүшпөсө да, мазмунунан баңгизатын колдонгон адамдын тагдыры аянычтуу аяктагандыгын билишет. Студенттерге билим алуу менен бирге ар тараптуу өнүгүүсүнө шарт түзүү университет жетекчилигинин негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Бул максатта ректор Абидов Абдыкадыр Умарович университеттин материалдык техникалык базасын чыңдоого ар дайым көңүл буруп келет. Анан эми биз студенттер мындай болуш керек да, жасай алам деп ишениш керек.
Bu yerde oturan studentlerge aytardım. Mektepte jürdük uyalı. Uyalı dem bol boyut dep. Anan üniversitede da okşap dörtsök уже bütt ondan kiyin. Üniversitede bütkönden kiyin öz alıcı turmuş başladılar. Anan daha uyalabız, şöntan uyalıp jürüp ötüp ketebiz de bu dünyadan. O şöntan tartın baş kerek. Tartın bayımına Kayal grupası gel gördünüzdür. Kanday son bunda pistavliğine berişti. Jop jürek öyle. Tartın baştan şu bizim kızlarda ayballarda olup çıkış kerek. Sakınlar kadar. Anan eme bayağı üniversitede şu sizler boş vaktinizde şu жакшы пайдалуу нерсе менен машыксыз деп көрүп тастар өзүңүздөр. Библиотеканы салдырган жерде, мурдагыдан күчтүү кал жерде көбүрөөк туралы. Аталган иш-чара окуу жайдын компьютердик лингвистика кафедрасынын доценти Исаков Сатар Али Исаковичтин көп жылдык окутуучулук ишмердүүлүгүнүн натыйжасы катары каралып, агайдын 60 жылдык мааракесине арналды. Жаш муундарды келечекке татыктуу тарбиялоодо агайдын эмгеги зор жана Ош технологиялык университетинин кадр даярдоо ишмердүүлүгүнө кошкон залымы чоң. Агай ар дайым сабак өтүүдө чыгармачылык менен даярданып өз ичине жоопкерчиликтүү мамиле жасайт. Бүгүнкү өткөрүлгөн иш-чарадагы агайдын демилгеси менен даярдалып, жаштарга тарбия берүүчү мааниге ээ болду. Бул өз максатына жетти деп ойлойм. Себеби бул наркомания 21-чи кылымдын негизги проблемасы болуп эсептелет. Себеби ушулар көрсөтүп жаткан учурда кимдир бирөө сайынып жаткан болсо, ал адам мүмкүн токтоткондур. Эгер кимдир бирөө ошолорго кошулуп жүргөн боло турган болсо, ал адам алыстан качкандыр. Ал эми кимдир бирөө ушул залда отурган мен проблемага же кыйынчылыкка чыдабастан ушу мен сайынам деген болсо, мүмкүн бүгүнкү учурдан токтолсо керек. Мен ошондуктан студенттериме чоң рахмат айтам. Бул чыгарманы өз нугуна жеткизип аткарышты дейм, максатына жетти. Сатар Али агайдын көп жылдык педагогикалык ишмердүүлүгүн баалап, университеттин жетекчилиги жалпы жамаат жана кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин жалпы жамааты тарабынан куттуктоолор айтылып, арда грамота жана белектер тапшырылды. Университетте көп жылдык үзүлүү эмгеги, жаштарга тарбия, билим берүүдө кошкон салымы үчүн компьютердик лингвистика кафедрасынын доценти Исаков Сатар Али Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 145-ci беренеси ылайык Оштун арда грамотасы менен жана акчалай сыйлык менен сыйлансын деп. Биздин окуу жайда англис тилинен сырткары бардык адистиктерге корей жана кытай тилдери окутулат. Акыркы убактардагы өлкөбүздүн башка мамлекеттер менен байланыш катыш жасап, жүргүзүп жаткан тышкы саясатына ылайык аталган тилдерди окутуп үйрөтүү талапка ылайык болуп саналат. Ошол эле учурда англис тилин адиси катары окуп үйрөнүү биздин жаштардын келечекке заман талабына ылайык аракет кылуулары менен коштолот. Бүгүн бизге чоң эле таасир этти. Себеп дегенде биз англисчени жана башка кытайча, корейче тилдерди үйрөнөбүз. Мына бүгүн эми Сатар Али Исаковичтин 60 жылдыгына карата биз англис тили сабагы боюнча өттүк. Бул жерде өзүңүз да көргөндөй эле канчалаган таланттуу кыздар жана балдар, студенттер бизде агайлардын, мугалимдердин тарбияларын алып, ошондой эле англис тили сабагынан жакшы үйрөнүп, активдүү катышып берди. Мага бүгүнкү күндөн эң жакканы мына без акцент англис жырларды ырдап, ошондой эле бардыгы активдүү катышты деп билем бардыгы. Ар бир жаралган чыгарма өз деңгээлинде адамдарга таасир этүү мүмкүнчүлүгүн ээ болуу керек. Ошондо гана чыгарманын көркөмдүк касиети өз деңгээлине чыгат. Бүгүнкү аткарылган чыгарма Тим Викердин чыгармачылыгынан кабар берет. Андагы баңгизат колдонгон жигиттин аянычтуу тагдыры учурда жалпы дүйнөлүк маселеге айланып жаткан наркоманиянын алдын алууга жана жаштарды бул илдетке кабыл болууга чакырат. Биринчиден биздин агайыбыз Сатар Али Исаковичке чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Себеби ал бизди окутту, бизге тарбия берип, биринчи курстан бери эле бизге көптөгөн жакшы нерселерди үйрөттү да. Көптөгөн бизге таасирлерди берди. Себеби азыркы менин группалашым айтып кеткендей, 21-чи кылым бул эң мындай наркотиктер менен байланышкан жыл деп ойлойм да, мындай кылым деп. Себеби мен ойлойм, азыркы келген студенттерге биз өтө таасир калтырдык депчи. Себеби алар көрүп ойлоп калышат, балким колдонулганы бардыр азыркы кездечи, муну значит колдонсо болбойт экен деп ойлогондор бар да. Мен айтаарым,
мындай эч кайсы ар бир адам зат мындай эми кабыл басын дегенине. Мына бүгүндө кечеде биз албетте аябай кубанычта отурабыз азыр. Мына ки муну биз даярдаганда 1-2 жума болду даярдаганыбызга. Сиз аябай толкунданып аябай бул теманы мына Сатаралы Исакович агайым тим викерин алып сиздер үчүн көрсөтүп атат. Бул көрсөткөндүн себеби биз жаштар үчүн аябай бул таасирдүү деп ойлойм. Себеби азыркы күндө ошо наркотикти колдонуп жаткан жаштар үчүн эгерде ушул спектаклды көрүп ошолор ошо наркотикти колдонгондон калышабы деп үмүттөнөбүз да. Келечек жаштардын колунда, жаштарды татыктуу тарбиялоо бир гана окутуучу же ата-эненин колунда эмес. Бул кубулушка коомдун бардык тармагы, чөйрө, маданият, массалык маалымат каражаттары, саясат, дин жана башка тиешелүү бардык тармак бирдей деңгээлде тартылууга тийиш. Бул окуялар биздин окуу жайда өткөн аптада жүз берди. Кийинки эфирден кайрадан жакшы жаңылыктар менен жолугушканча аман болуңуздар.